Ассалому алейкум, урматтуу телекөрүүчүлөр! Эреже плюс программасы. Бул жумада дагы сиздер үчүн атайын программа даярдадык. Тагыраак айтканда, жол эрежесин бузган айдоочулардан биз жол белгилерди сурадык. Айдоочулар канчалык деңгээлде жол белгилерин эске тута алышат, бирге көрөлү. Эмне айттыңыз, шашылып кетип? Кандай погодада илип алышыбыз керек? 121-берененин бешинчи бөлүгүн бузуп койдуңуз, урматтуу айдоочу. Ассалому алейкум, дагы бир жолу. Менин атым Рамазан, Ынтымак телеканалынан. Келиң, сага документтериңизди текшергенче мен сизден жол белгилерин сурап коеюн. Мындай жолдун четинен чыгып алалы. Майли. Макулсузбу? Макулмун, эми билишимче айтып берейин эми. Ооба, келиңиз. Күндө эле көрчү элем сени. Көрчү элеңиз? Азамат, канча жылдык стажыңыз бар? Меники аз эле. Өтө аз. Канча? Жакында эле миндим. Жакында эле, э? Келиңиз, бул кандай жол белгиси? Бул эмне го дейм, змейка. Азыркы мына Мындай, погодага ылайыкташтырылган десем дагы туура болот. Жардам берип коеюн сизге. Но негизи кандай белги, үч бурчтуктар? Үч бурчтуктар эми кээ биркилери запрещен болот, кээ биркилери жолдун бүтүшүнүн белгиси бар. Эми ар кыл бар. Эскертүүчү белгилер, э? Эскертүүчү. Запрещендор, алар тегерек менен белгиленгендер. Эмнени эскертип атат мына машина? Жаман жолду эскертип атат го дейм. Мына азыр жол Азыркы кандай болуп атат погода жол? Тайгак жол дейт. Ошондо эмне экен бул? Муз жолдордо. Тайгак жол дегенди Тайгак жол эскертип атат деген, экен, эстеп калыңыз. Бул? Булар велик өтчү неме бар? Жол бар эми, пешеход сыяктуу да. Велосипед жүргөнгө эмне экен? Знак. Ошол эми ошону билдирип турат да. Жок, мүмкүн эмес экен, э, тыюу салынат деген Тыюу белги экен, э, мына кызыл тегерек менен белгиленип турат. Мен атым Рамазан, Ынтымак телеканалынан, ага. Келиңиз, документтериңизди текшергенге чейин мен сизден мондай жол белгилерин сурап турайын, макулсузбу? Кел. Жолдон бир аз четке чыгып алалы. Мына чачырап өтүп атат. Келиң. Канча жылдык стажыңыз бар, ага? Айдоочулук боюнча. Эми анча бар. Кыйла бар, а? Келиңиз. Бул кандай жол белгиси? Бул эми грязь, машина чачыратпасын деген да. Таш ырышы мүмкүн дейт, а? Жакындатылганы эмне деп атат? Предупреждающий знак. Эскертип атат, азаматсыз. Бул Бул уже конец дороги. А бир ягы суу. Жээкке чыгуучу жол дегенди түшүндүрөт. Жол түгөйт, да. Жол түгөйт. Ынтымак телеканалынан сиздин мүмкүн болсо документиңизди текшергенге чейин мен сизден жол белгилерин сурап турайын. Макулсузбу? Келиңиз, бул кандай жол белгиси? Бул главная дорога. Азаматсыз. Бул Бул главная дороганын түгөнүшү. канча жылдык стажыңыз бар айдоочулук боюнча? 12 жыл. 12 жыл, э? Окуп алдыңыз беле? Окуп. Кайсы жерде? Өзүбүздө, Кадамжай районунда. А, Кадамжайдан болосузбу? Кадамжайдан. Келиңиз, бул Бул токтош мүмкүн эмес. Туура, запрещен, э? Бул запрещен. Бул umuman аракет umuman мүмкүн эмес. Буга чейин Эреже плюс программасын көргөнсүзбү? Жок. Көргөн эмессиз. Биринчи жолу көрүп атасыз, э? Umuman аракетлениш мүмкүн эмес. Техникалык кыймылга эмне экен? Аракеттениш. Тыюу салынат дейт, э? Келиңиз, бул Бул автомойка. Автомойка. Бул Бул мындай талаа жеринде болот көбүнчө. Мал чарбачылыктар, мал чыгып калышы мүмкүн. Абайлагыла дейт, Абайлагыла э? деген Эскертип белги атат. да эми. Азаматсыз. Бул Стройка жүрүп аткан жер, жол оңдоо. Жолдо ремонт Ошондой, иштери, э? Ремонт иштери. Эмне деп атат? Абайлаңыз деп атат да. Эскертип атат, э? Эскертип берип атат. Бул Бул неме? Пункт бар. Аптека или Жок, жанагыдай. шашпай караңыз. А, жок, неме экен? Бир жол бар. Биякта да, биякта да жол бар. Экинчи даражадагы жол бар дейт, э? Мына чоң Ооба. жол менен баратканда эмне деп атат бул? Эскертүү белгисин берип атат. Бул Бул балдар бар, пешеход, мектеп или. Бул төрт бурчтук да, бирок бизде төрт бурчтук знактар коюлбайт, э, жолго. Ооба, мындайын көрбөгөн экен мен чындап. Жаш балдарды ташуучу эмнелер коет экен, жабыштырат экен? Чоң автобустар. Чоң автобустар, а, чоң автобустар. Окуучуларды мындай жаш балдар ташыган. Запрещено экен да. Рахмат. Бул? Бул азыр эле айтып өтпөдүкпү, вело жүрүүчү жол деп. Ал башка, бул башка да. Эмне экен бул? Мунусун билбейт экенмин. Велосипед жолу менен эмне экен? Жүргөнгө болбойбу же? Кесилише турганын билдирип атат да. Алдыда эмне Болду, болду. Вело жол бар деп. Вело жол бар, ошол жер кесилишин билдирет экен да. Эскертип атат, берип атат, ооба. Бул? Бул соблюдение дистанции, 70 метр. Так, бул жака. Выезд запрещен. Это бул парковка, бул стоянка. Кандай коюлушун Кандай көргөзүп коюлушу, коет, да, кошумча белги парковка. катарында азаматсыз. Бул? Нема, скользкая дорога. Эмне деп атат? Предупреждающий знак, эскертип атат. Да? Велосипедное движение запрещен. Эң туура. Бул? Бул предупреждающий знак, айбан немелер бар да. Абайлагыла деп атат, Абайла, э? Хайванаттар чыгышы мүмкүн деп атат. Ремонт дороги предупреждающий. Бул? Бул предупреждающий знак эки томондон жол кошулушу. Экинчи даражадагы жол жол кошулушу мүмкүн. Бул велосипедде жүрүшү мүмкүн. Жолу дейт, э? Вело жол деп коебуз. Жол бер. Я. Жол бер деген. Жол бер деген, э? Уступи дорогу, азаматсыз. Бул кольцевой, круговой. Круговой, э? Бул аптанын так күндөрү. Бул жүрүшү мүмкүн. Айдын так күндөрүндө жана бул? Жуп күндөрү. Эмне экен бул жерде? Ар аптанын жуп күнү. Жуп күндөрүндө мүмкүнбү? Мүмкүн эмес, Мүмкүн эмес. мүмкүн эмес. Мүмкүн эмес экен, э? Азаматсыз. Бул? Грузовой мүмкүн эмес. Кандай жүгү менен дейт? Габарит. Коркунучтуу, кооптуу жүгү менен дейт, э? Габарит. Бул? Бул неменин түгөнүшү. Эмненин түгөнүшү? Знактарды, Кандай знактардын? эми тездикти, обгонду. Тыюу салуучу зонанын бүткөндүгүн эмне кылат экен? Түшүндүрөт, э? Түшүндүрөт. Бул? Запрещенный знак. Эмне болот экен эгерде? Запрещенный жерге койсоң, эвакуатор келип алып кетет да. Алып кетет дейт, э? Азамат. Бул? Бул прицеп менен неме, грузовой чоң машиналардын немеси да, белгиси. Прицеби бар, Эмне кетип экен? атат деген. Прицеби менен эмне экен? Жүргөнгө мүмкүн эмес да. Мүмкүн эмес, э? Тыюу салынат деп Тыюу кызыл салынат менен да. көргөзүп коюптур, э? Бул? Бул 8 тоннага чейинки машиналардын белгисин берет. Эмне дейт? Запрещен, 8 тоннадан 8 ашпаш тоннадан керек дейт, э? ашпаш керек дейт. Бул? Осторожно, дети. Бул көбүнчө эмне деп Алиги коет? мектеп, ушу детсад, ясли. Окуучуларды ташыган автоунаалар, э? Тагыраак айтканда, чоң Ошондой, автобустар, маршруткалар жабыштырат экен, э? Предупреждение бар, велосипедный дорожка бар бу жерде. Эскертип атат, э? Эскертип атат. Азаматсыз. Бул? Остановка запрещен. Эмне экен? Бул немеде алиги эвакуатор. Эгерде бул жака токтосоң, эмне дейт? Токтосоң, эвакуатор алып кетип калат да. Экен дейт, э? Азаматсыз, ага. Ага, сизге өзүңүз үчүн, өзүңүздүн коопсуздугуңуз үчүн коопсуздук курун тагып жүрүңүз, макулбу? Рахмат. Ак жол. Рахмат, рахмат. Бул? Бул зигзаг да. Зигзаг эмне деп атат? Аварийный знак. Аварийный. Немеси болот? Бул белги эмне деп- Запрещен да. Эскертүү. Эскертип атат, э? Эскертип атат. Алдыда эмне деп атат? Коркунучтуу бурулуш бар дейт, э? Кооптуу бурулуш бар дейт. Кооптуу бурулуш. Бул? Жеңил мыналар мүмкүн эмес кириши. Техникалык кыймылга жүрүүгө мүмкүн эмес дейт, э, азамат. Бул? Сигналды чалыш мүмкүн эмес. Бул? Обгон запрещен. Болду, азаматсыз. Эми сизге ак жол, бирок өзүңүздүн коопсуздугуңуз үчүн коопсуздук курун тагып жүрүңүз, макулбу? Жүрөбүз, э, постоянно. Пассажирга да айтыңыз. Ак жол. Пассажир тагынды. Жакшы кетип барат. Бул? Бул койгонго мүмкүн эмес, запрещен. Вообще эле токтоп турууга запрещен. Бул эми столовый. Эмне кылабыз? Кафе, сафе, чайкана, тамактанганга жер бар деп. Азаматсыз. Бул? Шагыл жол бар, абайла деген. Шагыл ыргышы мүмкүн да, таш ыргышы мүмкүн. Азаматсыз. Жакшы, Кудай буюрса, жакшы билет экенсиз, бирок өзүңүздүн коопсуздугуңуз үчүн коопсуздук курун тартып жүрүңүз, макулбу? Рахмат. Ак жол. Сизге эскертүү. Ар дайым жол эрежесин сактап, коопсуздук курун тагып жүрүңүз. Сизге ак жол. Майли, рахмат. Жакшы жетип алыңыз. Анан дагы бир суроо. Ушул жол эрежесин бузган айдоочулардан монтип жол белгилерди сураганга сиздин көз карашыңыз кандай? Жакшы да. Кичине болсо ham shundan жооп бере албаса, таасирданып окуйт да, кийин үйрөнөт да. Рахмат. Рахмат, ак жол. Эреже плюс программасынын алкагында Ош шаарынын кире беришинде, Монуев көчөсүндө, тагыраак айтканда, Облустук оорукананын алдында жол тыгыны пайда болуп турат ар дайым. Ошондуктан ошол жерди дагы бир иретке келтирүү максатында биз барып көрдүк. Ал жерде кандай окуя болуп жатты экен, бирге көрөлү. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр! Өзүңүздөр көргөндөй, бүгүн биз Ош шаарындагы, тагыраак айтканда, Ош шаарынын кире беришиндебиз. Бул жерде өзүңүздөр көргөндөй, такси автоунаасы, башка автоунаалардын баардыгы монтип жолдун четине коюп алат. Жеңил жөө жүргүнчүлөрдү ташуучу коомдук транспорттар бүт баардыгы жолго эле токтогонго туура келип калат. Ассалам алейкум! Мына жерге токтогонго болбойт да, билесизби? Чыгып кетип атасызбы? Айдасаңыз, анткени бул жерден баягы маршруткалар токтой албай калат экен. Мына жака карап токтош керек да мыналар. Так, эми өзүңүздөр көргөндөй, мына машиналардын баардыгын токтотуп алыптыр. Бул жака таксилер токтотуп алыптыр тротуардын үстүнө. Кайсынысынан башташты билбейсиң да, башың айланат, бирок акырындык менен айта берели. Бул машинанын ээси сиз эмеспи? Машинаны алың, мына тротуарга мүмкүн эмес. Эшигин ачсам, такси эмес, менин очеретим эмес дейт. А, бул киши көрүп калыптыр уже. Мына. Машина сиздикиби? Тротуарга киргенге мүмкүн эмес да экен, мүмкүн болсо жол. Ушул жак менен киресизби? Бул жакта жашайм дейт. Жаш баланы абайлап тургула. Эми бул жакта жашаса, айла жок эми. Магазинге кирип кетти дейт. Мына машина сиздердики эмеспи? Ассалам алейкум. Мына жакшысызбы? Эмне болду, ака, бияка коюп калдыңыз? Тротуарга мүмкүн эмес го, билесизби? Болду экен. Машинаны алып койсоңуз, мына бул жакта атайын тазалап койдук. Жөө жүргүнчүлөр кенен бассын, мына жолго чыкпасын деп. Болду экен. Алыңыз машинаны да. Мен келгенге чейин эле түшүнүп калды. Жакшы. Маршрутка күтүп атасыздарбы? Мындайраак туруңуздар. Пешеходдун үстүндө токтобойт да баары бир. Бул жер жакшы эмес да экен негизи. Бирөө кеткенде экинчиси койгонго жакшы орун экен да. Бул өзүңүздөр көрүп турган Toyota автоунаасынын ээси жок. Бүт жакты сураштырдык, карадык. Эми муну жүктөп кетейин десек, азыр эми алар келгенче дагы бир аз убакыт өтүп кетет. Ошондуктан биз өзүбүздүн ишибизди уланта берели. Бул жерде азыр ээси келгенде мына номерин дагы тартып койсоңуз болот. Кийинки учурда бул жака койбой койсо дагы жакшы болот. Мына пешеходдон өтө бериңиздер, эже. Азыр ГАИ кезин тартабыз баардыгы кыскалап турбайлар. А машина тартыңарбы? Ака, эмне болду, келе турган болду? Бир адам өткөн. Э, куршап барбы, куршап? Э, мына куршап бир адам, ака. Мына машина кимдики? Ассаламу алейкум. Мына туура эмес токтоп алыпсыз да, ака. Болбойт а, билесиз, бул жерге. Негизи Нердеги таксига? Кетип калды го. Э, мына машина кимдики? Ассаламу алейкум. Мына туура эмес турат да мына жерде. Кимдики машина, сиздикиби? Ээси жок болсо, анда эвакуатор чакырып бериңиздер, келсин, жүктөп кетсин анда. Ооба, мына көчөнү билесизби, кандай көчө экенин? Односторонний көчө да, бул жака мынандай турганга мүмкүн эмес да. Анан бул жактан көрүп атасыз, скорый деген машинелер шашып келип кире албай атат дагы, ушуга окшогон машиналар тоскоолчулук жаратып атат да. Жана тоскоолдук кылбайт. Ооба. Тоскоолдук кылып атат. Ошо да. Кылады. О, наракта знак дагы турат, сен айткандайчы. Эвакуатор. Бирок бир нерсени эске алып коюңуз. Мындай көчөдө ар дайым оң тарапка гана токтогонго мүмкүн да, сол тарапка мүмкүн эмес. Ошондо мына катар туура эмес турат. Ошону эске алып коюңуздар. Так, мынакей, өзүңүздөр көрүп тургандай, бул больницага бурула турган көчөнүн бүт баардыгы пробка. Скорый машинелер келсе, бул жактан кире албай, бул жактан карама каршы тилкеге салып кирип атат. Эми азыр бул жерде айдоочулардын гана өздөрүнүн ортосундагы түшүнбөстүктөр болуп атса керек. Мына шуну менен «Эреже плюс» программасы соңуна келип жетти. Биздин программанын алкагында сиздер өзүңүздөргө керектүү маалыматты ала алган болсоңуздар, биз максатыбызга жакындаган болобуз. Ошондуктан эгерде сиздерде сунуш, ой, пикирлер болгон болсо, биздин экранда турган WhatsApp номерге жазып калтырыңыздар. Баарыңыздар өзүңүздөргө сак болуңуздар, эрежеге так болуңуздар.